Ассалому алейкум, мекендештер, туугандар! Машалла, могул жерден баардыгы светлый болгон койлор сатууга коюлду, туугандар. Бул жерде баары 17 баш, 17 баш кой, 17 баш козусу менен, туугандар. Андыктан жакшылап байкап көрүңүздөр, туугандар. Бул жерде картаң койлор жок, баары жаш койлор, туугандар. Эки тиш, төрт тиш, алты тишке чейинки койлор да булар. Мындайча айтканда, биринчи туут, экинчи, үчүнчү тууттар, туугандар. Мына эгерде кимде ким жаңы арашанды баштайт элем, светлый болгон арашандарга жакшы кочкор коюп, арашанга өтөт элем дегендер үчүн мына ушул койлорду байкап көрүңүздөр, туугандар. Баасын 38 000 сомдон койду. Адрес Сокулукта, туугандар. Жети областка доставка уюштуруп беребиз дейт. Оптумга, туугандар, 38 000 сомдон. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Козуларды караңыздар, туугандар. Козулар дагы өтө сонун экен. Баардыгы почти бирдей. Козуларын деле көрүп атасыңар, койлорду деле көрүп атасыңар, буту колу жоон. Мына караң, бочкообраздуу койлор дагы бар экен арасындачы. Азыр эми булар козу багып турат, ошон үчүн бир аз кичинерээк көрүнүшү мүмкүн. Бирок буларды багып, семиртип кое турган болсоңуздар, машалла, өтө сонун энчи бап койлор болуп берет.